Баары контролдо деп айтышты. Анан жалкыган үйлөрдүн баардыгын, кудай буюрса, мына Жогорку Кеңештин депутаттары менен чогуу барып, баардыгын кайра калыптандырабыз, жаңы үйлөрдүн баардыгын куруп беребиз. Ага мындай кээде өзүңүздөрдү да карап, ден соолуктарыңызды да карап. Мына азыр айтып айткандай, жаман жакта жакшылык болот, жакшылык болсун. Кандай проблема бар экен, баарын угуп атабыз. Азыр баардыгын чечкенге толук. Кайсы айыл сиздер? Аксай. Аксай. Мен өзүм айылымды эле ушундай. Ысык. Сабабыңыз бар анда, э? Бул атайын. Дуушар болгонуңуздарга мен ачыгын айтайын, көзүмө жаш да келет. Өзүм көлдөн болсом дагы, баары жүрөгүбүздө кыргыз деген каныбыз бар баарыбызда. Силердин ушундай сыноого туш келгениңер сиздердин күнөөңөр эмес, бул ушу тагдыр ушундай буйруптур. Мунун артында дагы Кудай Таала да, бул азыр Абдышүкүр ажекебиз айткандай, артында жакшы нерсе күтүп тургандыр. Кудайдан дуба кылабыз, сураналы. Баарыңыздарга чың ден соолук каалайм. Оорубаңыздар. Ушул учурда эң негизгиси балдарды карагыла, оорубаңыздар, ооруп алдырбаңыздар. Бүгүн пандемия дагы жанагы жаман илдет да күчөп аткан учур, ошого алдырбаңыздар, ден соолуктарды караңыздар. Сиздер бизге керексиздер. Сиздерге Ысык Көл элинин атынан баарыңызга ысык салам. Каякта дагы сиздерди күтүп атабыз. Биз, туугандар, бир кыргыз деген элбиз, бир кыргыз деген элбиз. Сиздер ойлобоңуздар биякта жалгызбыз деп. Мен азыр сиздердин ушундай акыбалыңарды көрүп кыйналып турам. Менин дагы көзүмө жаш тегеренип атат. Жалгыз эмессиздер, сиздердин артыңызда баарыңызда мамлекет бар, Кыргызстан деген, кыргыз элибиз бар. Бул нерсе утурумдук нерсе, бир аз сабыр кылыңыздар. Ысык Көл элинен баарыңыздарга ысык салам айтам. Рахмат. Баардыгы сиздерге кабыргасы кайышып, ушундай эмне болуп кетер экен деп, чыдамсыздык менен чыдай албай араң турушат жана келип жардам бергилери келип атат. Ошол себептен баарыңыздар чыйралгыла, сабырдуулук каалайм баарыңыздарга. Дагы бир жолу Ысык Көл элинен салам айтам сиздерге. Рахмат.